Бекмамат Осмонов атындагы Жалбат мамлекеттик университети, Жалбат колледжи. Окутуучу Айдарова Нуржамал эжеке. Аткаруучу Букем көчөн 9 тайпасынын студенти Саматова Кымбат. Билим мазмунун аныктоочу нормативдик документтердин бири билим стандарты. Билим стандарты мамлекеттик тарабынан кабыл алынган билим берүүнүн негизги мүнөздөмөлөрүнүн жыйындысы. Стандарт негизинен алганда бирдей мааниге ээ болгон нерселерди, объектилерди салыштыруунун нормасы, үлгүсү жана эталону болуп саналат. Билим стандарты практикага киргизүү, окуу процессин башынан аягына чейин катуу текшерүүдөн өткөзүү эмес, тескерисинче аныкталган окуу мазмунунун негизинде ар түрдүү варианттардагы программаларды жана технологиялар менен жогорку чыгармачылыкта эмгектенүүгө шарт түзөт. Окуу планы, окутуунун мазмуну, окуу планы, окуу программасы жана окуу китептери, куралдары аркылуу иш жүзүнө ашат. Эң жогорку жумалык стандарттын көлөмү: 1-класста 22 саат, 2-класста 25 саат, 3-класста 26 саат, 4-класста 27 саат, 5-класста 35 саат, 6-класста 32 саат, 7-класста 34 саат, 8-класста 34 саат, 9-класста 36 саат, 10-класста 32 саат, 11-класста 33 саат. Кыргыз Республикасы эгемендүүлүккө ээ болгондон тартып эле окуу планына өзгөчө көңүл бурулууда. 1991 жылы 1992 жылы окуу жылында орто мектептер үчүн өткөн окуу планы бекитилген. Кыргыз Республикасында орто мектептер үчүн 3 баскычтан турат. Окуу башталганда 1-класстар 40 минутта сабак өтүшөт, ал эми калган класстар 45 минутта сабак өтүшөт. 1-класстар окууга материалдар мазмуну болушу зарыл, ал эми мугалимдер китептен берилгендей программада сабак өтүшөт. Көп окусаң алысты көрөсүң. Ар бир адам баласынын билим деңгээли жогору болуш керек. Себеби билим бардык нерсени жеңет. Көп окусаң көптү билесиң. Ошондуктан жакшы окуп, мамлекетке көп салым кошолу. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен болгон мен Кымбат Саматова.